Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Манабу жер могу жакта 90 сотикке алмашылган, ого бунун тиешеси жок, биринчиден. Экинчиден, сиз ону неге, сиз уруксат бересиз? Бул турат, неге биздин тракторчулар киргизбейт? Ал жерде Азыр алып келиң баягы тракторду. Токтогула. Ал жерде алардын пограндары келди, жамаат башчысы келди, биз келдик, сүйлөштүк. Анан мынандай, ушундай айдап атабыз деди. Алар мурда айдап жүргөнбүз, биз бул жерде айдап жүргөнбүз, макулдашылды. Биздин жер, мына айдап жүргөнбүз дедик бул жерде. Азыр мына жер, баардык жер толук такталып бүт элек жерлер. Бирок пайдаланып жүргөндөр ар ким пайдаланат. Пайдаланалы, макулдаштык ал жерде деп, биздикилер мынанды алып келип туруп десек, биздин Калмырзага звонить эттик десек, эртең келип айдайбыз деди. Ошол 2-3 күн турдук. Кийин райондон түшүштү, алардын районунан келди. Эртең аяка барып чечебиз, макулдашабыз деп келди. Бул жерде кийин булар барып келип туруп эле кайтып коюп атышат ошол түрдө. Ошол Алдын кеткен. Азыр келсин эме, азыр погран келсин. Погран келген, о жакта жүрөт балдары. Ата бабаларыбызга чейин коюлган бул. Биз Азаттык Плюска жөнөтүп Неге атабыз уруксат катты. берилет майга биздин солдаттарга? Кече чечилди деди. Чечилген договор. Кеттен бери олар жүргөн деп атат, а? Олар жүргөн эмес. Жүргөн эмес олар. Кече сөз болбойт атат. Мынанда маршруттары. Кече чечилди деп айтты. Кече чечилген, акамдын эмеси менен сүйлөшкөн да бул айыл өкмөтү. Сүйлөштүк, алардын жамааты келди. Мынан мына өткөнгө, пешеход өткөнгө, мынанда куран окуганга, башка жерге макул болду, эч ким Өзүбүздүн жерге кылган жерибиз жок. Кандай биз сурайбыз? Эки жактан тең макулдашылды. Анан болду деп кетти. Алар да бир айтып коюп, кайтып, эртеси кайтып кайткан сөздөр бар экен да. Болбосо азыр чыктым мен анан. Кече чечилген болсо, мен айтканмын деди. Азыр дагы чыксам, мен айтканмын, жүрбөйт деп азыр айтып атат азыр. Сабак киргизбей коюп. Анан бүгүн азыр угуп атабыз, жүрүп киргизбей койгон. Азыр мен ал жактан барып келгиче ушундай деп атасыңар. Булар азыр Анан силер кыйкырбай эле, акырын эле сүйлөй угабыз баардыгыбыз. Эми Чамышкан болуп атат деп, ата бабабыздын алдыга кире албасак, каяка бакырабыз анан? Чамышкананын берагы да, Чамышкананын берагы да. Түшүнөлү, бири бирибизди түшүнөлү Кече дагы. чечилди дегениңизди айтып атабыз. Кече ушинтип О, командир сүйлөшүп атат, командирдин алдында. Азыр мына пограндар келсин. Токтоңдор, туруң, ака, бир минутка. Кече Шамышкананын алдыда, о үйүнүн алдында, берагы 30 метрде кыргыздын жери деп биздин пограндар бар. Кече мына болгон сөздү чыгарганыңда туура болот эди. Канча Бүгүн барбы, майда кече аксакалдар майда кирип, майда биздин жерлер кайда экенин айткандарды чыгып атыптыр да. Жок, биз майда бүгүн солдаттардын, эки солдат биз кууп чыктык го качы. Бар, биздин.